Саламатсыңар ба, урматтуу достор, урматтуу окуучулар. Бүгүн биз сиздер үчүн кезектеги онлайн сабагыбызды сунуштайбыз. Бүгүнкү биздин онлайн сабагыбыз негизинен 8-чи сабагыбыз. Биз бул учурга чейин көптөгөн темалар боюнча сөз кылдык, маалымат бердик. Ал эми бүгүн болсо жаңы бир тема жөнүндө сөз баштайбыз, тагыраак айтканда. Бул этиш 5-чи класстар кыргыз тили сабагы кыргыз тилдүү мектептер үчүн. Урматтуу окуучулар, биз жогорудагы сабактарда маани берүүчү сөз түркүмдөрү жөнүндө маалымат алганбыз. А силер аларды унуткан жоксуңарбы? Маани берүүчү сөз түркүмдөрүнүн жалпы саны 6 болчу. Мына ошол 6 сөз түркүмдө эгерде унуткан жок болсоңор, анда аларды биргеликте санайбыз. 1-чи. Зататоч, ататоч, этиш, санаточ, сынаточ жана такточ. Азаматсыңар, урматтуу окуучулар, мына ошол маани берүүчү 6 сөз түркүмдүн ичинен бүгүн биз этиш жөнүндө сөз кылабыз. Демек бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө этиш тууралуу көбүрөөк маалымат ала аласыңар деп ойлоймун. Анда эмесе биз сабагыбызды баштайбыз. Этиш заттын кыймыл аракетин, ал абалын билдирип, эмне кылды, эмне кылып жатат, эмне кылат деген суроолорго жооп берет. Мисалы, Шайыргүл сахнада жакшы ырдады. Эмне кылды? Ырдады. Бул жерде ырдады деген сөз Шайыргүлдүн кыймыл аракетин, анын эмне иш кылгандыгын билдирип, бул жерде этиш болуп жатат. Эмне кылды деген суроого жооп берди. Ал эми экинчи сүйлөмгө маани бере турган болсок, ал кыргыз тили сабагын окуп жатат. Эмне кылып жатат? Окуп жатат. Ким окуп жатат? Ал. Демек, үчүнчү жакта турган кайсыл бир адамдын кыргыз тили сабагын окуп жаткандыгын бул жерде айтып жатат. Кыймыл аракет окуп жатат. Эмне кылып жатат? Окуп жатат. Демек, бул этиш боло алат. Эми этиштин белгилерине токтолуп кетсек, этиштин лексикалык мааниси, лексикалык белгиси дейли, лексикалык белгиси заттын кыймыл аракетин ал абалын билдирет. Жогорудагы эки сүйлөмдө дагы биз ушул лексикалык белгилерин көрө алдык. Ал жерде ырдады, окуп жатат деген сөздөр дал ушул лексикалык белгилерине мисал боло алат. Ал эми морфологиялык белгисине токтолуп кете турган болсок, жак жана чак боюнча өзгөрөт. Силерге белгилүү, кыргыз тилинде 3 жак бар. Алар мен, сен, ал. Биринчи жактын көптүк түрү биз, экинчи жактын көптүк түрү силер, үчүнчү жактын көптүк түрү алар. Ал эми алдыдагы сабактарда өтөбүз, а бирок бул учурга чейин дагы силер бул тууралуу маалыматыңар бар. Кыргыз тилинде 3 чак бар. Өткөн чак, учур чак, келер чак. Демек, этиштин морфологиялык белгиси дал ушул жак жана чак боюнча өзгөрөт. Ал эми мындан сырткары этиштин синтаксистик кызматына токтолуп кетсек, этиштер сүйлөмдө баяндоочтук, бышыктоочтук милдетти аткарат. Ээ менен жак жана сан боюнча ээрчишет. Көбүнчө сүйлөмдүн аягында биз этиштерди кезиктире алабыз. Ошондуктан дээрлик этиштердин басымдуу бөлүгү, көпчүлүк бөлүгү сүйлөмдө баяндоочтук милдетти аткарат. Мисалы, эмгекти сүйгөндү эл сүйөт. Эл эмне кылат? Сүйөт. Сүйөт деген бул жерде кыймыл аракет, бул баяндоочу болуп жатат. Эмне кылат деген суроого жооп берип. Урматтуу окуучулар, андай болсо машыгуу жумуштарына көңүл буралы. Мен сиздерге азыр бир тамсил окуп берем. Тамсилди силер кыргыз адабият сабагынан жакшы билесиңер. Тамсилдерде адатта ал жерде адамдар болбойт, көбүнчө адамдардын образын жаныбарлар аркылуу ачып берет. Мисалы, түлкү, куу, арстан,
күчтүү, коюн коркоо, карышкырач көз жана башка ар бир жаныбардын өзүнө тиешелүү болгон өзгөчөлүктөрү бар. Адамдардын образдарын жаныбарлар ачып бериши кыргыз адабиятында аллегориялык каармандар деп коебуз биз. Демек, дал ошол тамсилдердин бирин сиздердин алдыңыздарда турат. Аны биргеликте окуйлу. İt söök tiştep, köprüdön ötüp kele jatты. Dal suunun orto jerine gelgende eki jakты карады. Suudan dagы bir ittin söök tiştep turganın gördü. A degende uşunun söögün tartıp jeyin degen oy menen imerildi. Suuga sekirerde öz söögün ırgıtıp jiberdi. Agıp agıp öle jazdap araң чыгып келди. Урматтуу окуучулар, бул жерде сары түс менен белгиленген сөздөрдүн баары этиш боло алат, себеби затка тиешелүү болгон кыймыл аракетти алабалды көрсөтүп жатат. Бул сары түс менен белгиленип турган сөздөрдүн баардыгы итке тиешелүү болгон кыймыл аракеттер. Эмне кылып ит сөөк тиштеп? Эмне кылып тиштеп көпүрөдөн өтүп келе жатты? Бул жерде келе жатты деген эмне кылып жатты? Келе жатты. Эмне кылганда? Келгенде. Эмне кылды? Карады. Эмне кылды? Көрдү. Эмне кылды? Имерилди. Имерилди деген сөз маани берип кайрадан артына кайтып карады деген мааниде келип жатат бул жерде. Ыргытып жиберди. Эмне кылып жиберди? Ыргытып жиберди. Эмне кылып келди? Чыгып келди. Мынакей, урматтуу окуучулар, бул жерде сары түстөр менен турган сөздөрдүн баардыгы эмне кылды? Эмне кылып жатты? Эмне кылды деген суроолорго жооп берди жана баарысы бул жерде дээрлик баяндоочтук милдетти аткарды. Ал эми силер теманы жакшы түшүнгөн болсоңор, силер үчүн үй тапшырма. Төмөнкү ыр саптарын көчүрүп жазгыла. Кыймылды билдирген сөздөрдүн астын сызгыла. Ал сөздөр кандай суроолорго жооп берет? Сүйлөмдө кайсы милдетти аткарарын айтып бергиле. Балким баяндоочу, балким бышыктоочтук милдет аткарат. Ыр саптарына маанилүүрөс. Эртең менен жымжырттык ээн үйдө калганмын. Алаканга апамдын атын жазып алганмын. Булгабадым кагазды, же дубалды чийбедим. Мен апамдын ысымын алаканга түйгөмүн. Алаканым ачканым, бакыт нурун чачканым барда. Демек, дал ушул ыр саптарын өзүбүздүн дептерге көчүрүп жазып алабыз. Андан кийин биздин экинчи кадам дал ушул ыр саптарынан этиштерди таап, алардын алдын сызабыз жана ыр саптарынын түбүнө өзүнчө жаңы жолчодон ошол сөздү жазып, сызыкчаны коюп, ал кайсыл суроого жооп бергендигин жана кайсыл сүйлөмдө кайсыл милдетти аткарып жаткандыгын белгилейбиз. Мисалы, ээн үйдө калганмын. Эмне кылганмын? Калганмын. Бул калганмын деген сөз. Эмне кылганмын деген суроого жооп берип, сүйлөмдө баяндоочтук милдетти аткарды. Дал ушундай тарзда калган суроолорго жооп беребиз жана өзүбүздүн жоопторду төмөнкү WhatsApp номерине жөнөтөбүз. Бүгүнкү онлайн сабагыбыз ушуну менен өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Эгерде сиз биздин баракчада биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, анда биздин баракчага катталып, коңгуроочуну басып койгонду унутпаңыз. Бул дегени биздин баракчадан жарыяланып жаткан онлайн сабактарыбызды эң алдыңкылардан болуп көрө алуу укугуна ээ болосуздар. Сиздер менен Элгиз Шамзаев болдум. Кайрадан кийинки сабактарда жолугушканча саламатта болуңуздар.